Бир айылда эки кошуна бар эле. Ал кошуналардын биринин үйүндө дайыма уруш талаш, кыйкырык өкүрүк. Ал эми берки үй бүлөдө тескерисинче дайыма тынчтык өкүм сүрүп турар эле. Бир күнү айласы кеткен аялы күйөөсүнө мындай деп калды. Кызык, кошуналардын деле бир урушканын укпайсың. Булар кантип урушпай жашашат болду экен? Барып сурап келсемби я? Кандай дейсиң? Ой, барсаң бара бер. Ошентип кошунасыныкына келип калат. Ой кошуна, кандай жатасыңар? Жакшы. Жакшы, кел, өттөргө. Жок, мен бат эле, бир иш менен эле келдим эле. Кел эми өтсөң, өзүңөр кандай жатасыңар? Азыр мен полду жууп өтө салайынчы. Аңгыч эле күйөөсү кирип келатып, эшик оозундагы жаман суу куюлган чаканы байкабай буту менен тээп алат. Кир суу жаңы эле жуулган полдун үстүнө жайнап эле жатып калды. Буюрса кызыктын баары эми башталганы калды окшойт. Азыр аялы эшиктен киргенден кийин булардын урушпаганын көрөйүнчү деп, кошуна ичинен бүтүм чыгара кымыңдап койду. Аңгыча аялы эшиктен кирип эле деп жыйнаганга киришти. Баягыл сууну төгүп алган күйөөсү аялы менен тең жарыша. Келем, мага эле берчи. Мен өзүм эле. Менин байкабастыгымды карабайсыңбы? Кечирип койчу. Жок, эч нерсе болбойт. Мен коюп койгон жеримди карабайсыңбы? Жууп бүтөрмөй эле төгүп койбоймбу десең? Ошентип жубайлар бири-биринен кечирим сурап, төгүлгөн сууну сордурганга шашышты. Буларды карап отурган кошуна экөөнүн мамилесине таң калып, кетүүгө камынды. Мына бүтүп калдык. Отура тур. Апе, чын эле? Отура турсаң болмок да. Жок, рахмат, кыжалат болбогула. Мен сурайын дегениме жооп берип койдуңар. Дагы бир шашпай келем. Отура турсаң болмок да. Ошентип кошуна жолдо бара жатып, Кызык, экөөнүкү тең туура эмес болсо да ынтымактуу. А бизде экөөбүздүкү тең туура болсо да урушабыз. Эмнеге ия?